Ассалому алейкум, урматтуу «Мен менен» программасынын көрүүчүлөрү! Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Мен азыр ушул Куршап деген Өзгөн районуна караштуу айылдын так ортосунда турамын. Мына ушул жерде Сапия деген энебиз, Мукарам деген энебиз, негизи ошол Сапия деген энебиз өзүнүн туулган күнүн тосуп аткан учуру. Анан ошол туулган күндүн шарапатына монтип жакшынакай болуп туруп, алдынан кыздары тосуп чыкты. Кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы? Аман эсен кыйналбай келип калдым. «Мен менен» программасына да ушул Сапия энебизди бир каттап коеюн депсиздер да. Рахмат, ооба. Бул дагы өзүнчө бир баягы сюрприздин бир сап башында деп эсептейбиз. Себеп дегенде, буга чейин ар кандай кылып сүйүнттүңүздөр да, мисалы, туурабы? Алтын берип көрдүңүздөр, акча берип көрдүңүздөр, жайлоого алып чыктыңыздар. Анан эми ушул быйылкы туулган күнүн ушул «Мен менен» программасына каттап коеюн депсиздер. Берираак келе бериңиздер, бир аз тунуураак түшсүн. Кимден баштайбыз? Бир аз кичине энебиз жөнүндө маалымат берип коюңуздар мынакей. Мен өзүм негизи эле ушул Керезбек деген азамат жигиттин атынан келдим. Чынын айткандачы, ошо Керезбек, Элнара деген келинчеги, анан Наргиза, Азирет, Бекзат деген ушул неберелердин атынан келдим да. Өзүңүздү тааныштырып баштай бериң. Рахмат, мен ошо Керезбектин апасы болом. Ошонун апасы болосуз, э? Бүгүн эмне максатта чогулуп атасыздар, мисалы үчүн? Апамдын 93 жаштыгын белгилеп, кичине белгилеп коелу. Канча жашка чыгып атат? 93. 93 жаш. 93 жаш, 93кө чыгып атат. Ошону белгилеп коелу дедик. Бул балам бул жака турбайбы. Ооба, бир аз кыска кыска сүйлөп турабыз, ооба. Калган кептин учугун ошол жерде улайбыз энебиздин. Энебиз билеби, билбейби? Билбейт. Билбейт, э? Андан кийинки кызы ким болот? Сиз болосуз, э, эже? Мен ушул менин кенже кызыммын. Апам бүгүн 93 жашын куттап, ушу белгилеп отурабыз. Жакшы күндөр болсун деп турган. Иншаллах, жакшы күндөрдү насип кылсын баарыбызга. Апам ушу куттуу болсун. Ылайым, биз дагы ошол энебиздин жашына жетели деп тилек кылабыз. Сиз кимиси болосуз? Келиң, эже. Мен небереси болом, ошо Керезбектин карындашы болом, бир тууган жалгыз эле кыз. Мен дагы ошо тайнем колунда чоңойгом. Тайнем ушундай жашка жеткенге биз дагы кубанычтабыз. Ар дайым ушинтип төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин деп. Келиңиз, сиз кимиси болосуз? Саламатсыздарбы, мен небереси болом. Тайнемдин туулган күнү менен, ден соолукта болсун, дагы көп жашасын, узак өмүр, ошо чын ден соолук каалайм. Азаматсыз. Андан кийин дагы бир небереси. Саламатсыздарбы, мен да небереси болом. Мен энемдин колунда, азыр учурда энем колундамын. Энемдин батасын алып, энемдин жанында кызматын кылып жүрөбүз. Бүгүн ошол энебизди өзгөчө бир белек болсун деп, сюрприз менен куттуктап турабыз, куттуктап турган турабыз азыр. Энебизге мындан аркы да чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Биздин үйүбүздүн төрүндө жаркылдап күлүп жүрө берсин деп тилектешпиз. Азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ушул турган жоон топ ушу Сапия энебизден эң жакын адамдар. Эми албетте, буга ар кандай шарттар менен келе албаган дагы бир туугандары бар, мисалы үчүн балдар, небере чебере дегендей. Куура көрүп калган энебиз, куура көрүп. Жүрүңүздөр анда, жүрүңүздөр, барып туруп калган кептин учугун ошол иш чарадан улайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, Сапия энебизге эч ким айтпаптыр дебептир. Мына ушул учурдан пайдаланып туруп, ушундай энесин сүйүнткөн балдар, кыздарына Алла Таалам ыраазы болсун деген ниетти билдиребиз. Азыр мына ушул чогуу чыган баардыгыбыз бирдикте кирип баратабыз. Керезбек деген баласы азыр Россиянын кайсы шаарында, Керезбек? Казакстан. Ой, Казакстанда, кечиресиздер, Казакстанда. Урматтуу көрүүчүлөр, Казакстандан ушул эмгектенип жүргөн Керезбек мырзанын атынан келдим десем, жаңылышпайм. Кана, жүрүңүздөр, кире бериңиздер. Ана, бисмилла рахмани рахим. О, ошол жерде курма жеп аткан энебиз деп отурган энебиз экен да. Кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы? Аман эсен жүрөсүздөрбү? Сапия энебиз биякта отурган турбайбы? Эне, кандай отурасыз, жакшы отурасызбы? Аман эсен отурасызбы? Кудайга шүгүр. Сизди 93кө кирди деп эч ким ойлобойт го, эне. Менин кулагым укпайт, эми 1,5 келип отурум элге. Мейли, бирөө котормочу, переводчик, ооба. Анан мен түшүндүрүп коюңчу, мисалы, «Менин энем» программасы келди дең. «Менин энем» деген программа келиптир. Төлөш сюрприз кылып жөнөтүптүр силерге. Ошого 93кө чыкты деп сизди эч ким ойлобойт, жаш экенсиз дейт. Бүгүн 18 жашка чыгып отурат экенсиз да, 93 эмес, эне. Бүгүн 93 эмес, 18ге чыгып отурат экенсиз дейт. Бул жалаң «Менин энем» программасын куттуктаган Өмүрзак Азимкулов деген баламын мен, эне. Жалаң ушул аталарды, энелерди куттуктайм. Энебиз Жалаң ата энелерди куттуктаган баламын дейт. Жалаң ата энелерди куттуктаган баламын, ушунтип куттуктап келдим сизди дейт. Рахмат. Рахмат эне. А, мынакей байлык. Кол чабып коебуз, мынакей. Бул гүл сизге. Өмүрүңө бара көрсүн. Куттуктаган үчүн катта рахмат. Ай, рахмат. Мынакей, гүлдү тапшырып коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Кол чаап турабыз да, жашка жакшылыкка көрүнүшкө. Андан кийин торту бар, албетте, торту да тапшырып койсоңуздар. Бул гүл дагы сизге, анан кол чаап турабыз, ким да кол чаап турабыз, бул жакта шансы көп. Өзү негизинде ушул гүлдүн бирөөсүн мына ушу Керезбек мырзанын керезин дагы мен айтып коеюн, мисалы, аманат сөзү, мисалы, мына ушул энебизге бир гүл. Бир гүл энебизге, бир гүл бул жака. Энебиз дагы ушундай жакшы көрөрүн билдирип, мисалы, ушундай урмат сыйга бөлөнөрүн билдирип. Керезбек балабызга Алла таалам ыраазы болсун. Рахмат. Мен апага баймын дейт, ушунчалык дейт да. Ден соолугуңарды берсин, ишиңерге ийгилик, тынч болгула, аман болгула, рахмат. Россиялыктардын убакыт саат абдан тар болот. Мисалы үчүн, ушул россиялык ушул Керезбек мырзага чалып койсоңуздар, ушу жумушта экен, бирок эгер алып калса, сүйлөштүрүп коеюн. 1:30да телефонуңузду алып коюңуздар. Ала. Анда аманат сөз менен баштай берейин, э? А кулактын жоктугу да. А, переводчик отуруп туруңуз эми, котормочу, менин жанымда. Сапия энебиздин канчанчы кызы болосуз? Бешинчи кыз болот. Бешинчи кызы. Сапия энебизге бере турган суроо мындай дене. Канча балаңыз бар, канча небереңиз бар? Эми азыр кудайга шүгүр, эми үч уулум, төрт кызым бар. Мына ушул баштай бериң, айта бериң. Неберелерим айта алам. Неберем 25пи? 50 немеде. 25 кыбырам. 1100 канча? Айт, сен айтып кое берсең. 115. 115 кыбыра, карап коюңуздар. Кыбыралар дагы саны жок, дагы болот, олар көбөйөт. Улана берсин да, улана берсин, улам улам көбөйө берсин деген ниетти билдиребиз. Кулактын жоктугунда сайрайт элем. Мейли, кулак жок болсо да, бирок котормочуңуз жакшы экен, бирокчу. Макул, Өз апам 11 баланын энеси, сегиз кыз, үч уул. Азыр эми ошол төрт кыз, төрт уул калды, үч уулу калды, калгандары эми азыр жок. Эми 11 баланын энеси. 11 баланын баатыр энебиз. Баатыр эне, илгерки баатыр эне. 50тен ашык небереси бар, чебере кыбыралары кудай кааласа чексиз, дагы көбөйөт. Дагы көбөйө берсин, а? Кудай кааласа. Энебиз ушунча баланы төрөп, эрежеге жеткирүүдө эмне турмушту баштан кечирди экен, өзүнөн сурап коюңчу. Эмне жумуш кылды, кантип бакты, кантип чоңойтту? Ушунча баланы чоңойттуңузбу, кантип чоңойттуңуз, кыйналдыңызбы, кыйналбадыңызбы, ошолорду тагдырыңызды айтып бериң, башынан өткөн немелерди кичине. Эми ушунча баланы чоңойтуңуз кыйын эле болот. Озуру дагы болот дегендей, кыйналып, аталары 82-жылы өтүп кетти, жаш өттү. Анан кыздарды күйөөгө бердим, балдарымды үйлөй албай кетти, балдарымды үйлөдүм. Ушулардын эми кудай көрсөтсө, ушулардын озурун көрүп атам. Жакшы. Баардыгы жакшы, а, эне? Баары жакшы. Баары жакшы. Эне, азыр балдарыңыздын канчоосу бул жерде отурат, азыр канчоосу чет жерде? Азыр бул жерде экөө бар. Жерде экөө бар, а? Кызбы, балабы? Экөө, эки уулу бар. Эки уулу бар. Төрт кызы бар. Эки уул, төрт кыз, азыр ушул иш чарага катышып аткан чагы, э? Анан калгандары ошо биякта. Энебизди көп кыйнабай эле коелу, бир аз энебиз толкунданып да турат негизинен алып караганда, мисалы үчүн, 1:30 деле айтпаптыр өзү негизичи. Бирок ушул сиздин туулган күнүңүздүн урматына келген коноктордон баштай берейли. Азыр мына китептерди көрсөткөнүңүздүн себеби. Кичине айтып коеюн, көрсөтпөсө дагы капа болот үйгө барганда. Апам кичине өнөрү дагы бар. Жазмакерлик дагы таланты барбы, э? Таланты бар. Ойбой, мына кошок дейт, э? Кошокчу. Кыргыз элинин салттык мурасы дейт. Кошокчу, ошо китептери бар, ушундай чыгарган, китепке басылып чыгарган. Бир китебин көрсөтүп коюңчу, мына, урматтуу көрүүчүлөр. Мына китеби бар. Жолдошбек Мамиев, Шабдан Заиров деген. Ооба. Төлгөлүү эмне дейт? Төлгөлүү өмүрлөр деген, мынакей. Ушул китепке дагы энебиздин өзүнүн очерки басылыптыр, а, эмгектин ардагери, жамакчы. Сапия Абдыкадырова дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай дагы таланты бар экен энебиздинчи. Анча мынча ыр да жазып коет окшойт, мындай. Өзү мындай Ыр дагы жазат. Жандуу менен да ырдайт, энебиз. Ыр дагы жазат. Мына жерде тура. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Мына атабыз. Кана, бул жаш кездеги, мынакей, атабыз менен чогуу түшкөн сүрөт экен. Сапия күйөөсү Мамыр менен, Мамыр атабыз менен бир кездерде чогуу түшкөн эстеликке деген сүрөтүн да камтып коюптур. Андан кийинки сүрөттөрдүн баары Сапия энебизге тийиштүү. Сапия Абдыкадырова кыздары менен тууган отурушта дейт. Андан кийин Сапия эже кыздары менен дейт. Ушу баардык эң жакын өзүнүн кан жанынан жаралган балдар, кыздары менен түшкөн сүрөттөрү ушул эмне деген китеп? «Төлгөлүү өмүрлөр» төртүнчү дейби бул, төртүнчү чыгарылыш. Ошентип коебу муну. Мисалы, могул аксакалдар кимдер, бул аксакалдар? Бул аксакалдар да ошо апама окшогон, ушундай жазган. Белгилүү, мына ошол түштүк региондон чыккан белгилүү инсандар. Мына ошол инсандардын катарын Сапия энебиз дагы толуктаган чагы. Мына ушундай барктуу, ушу даңктуу энебизге бир кол чаап коебуз. Мына ушундай. Бул дейт, Сапия эне Куудул Борончу Кудайбергенов менен дейт. Түйүндө колуңузду бир аз алып турсаңыз, Сапия энебиз азыркы учурда дейт, мынакей. Азыркы учур ушул, азыр мына былтыр тартылдыбы, быйыл тартылдыбы, ушунда 93 жашка чыкса дагы белим деп бөкчөйбөй, мисалы, кыйналбай этпей монтип басып жүргөнү дагы бир өзү биз үчүн табелик да, туурабы? Чоң рахмат, чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Сапия энебиздин бул өзүнүн ыры, өзүнүн китеби, Кошок. Кошок, жана кошок кошкон. Эми бул азыркы муундарга билбейм кандай жайылтылат, бирок ошону кийинки муундарга, мисалы, улап кетүүсү үчүн атайын ниет менен калтырган жакшынакай Сапия энебиздин чоң эмгеги экен бул, туурабы? Жакшы. Сапия энебизге бир кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Сонун эне, сонун, сонун, баары жакшы экен. Мына ушундай талантыңыз бар экен. Азыр кулак болбой атат, эми сага аябай айтат элем. Жок, өзүңүздүн ойлоруңузду айта турган нерсени айта бериң, айтып койсоңуз бир. Өзүңүздүн оюңузду айта бериң, эмнени айтасыз дейт. Болсо, уруш убагындагы болгон окуялар. Айта бериң, айта бериң. Уруш убагында жаман убак болгон, ачарчылык болгон. Баары армияга алып кетип калып, согуш болуп, аялдар кетмен чаап, соток кылып берет эле, буудай оруп, нанды киларап берет эле. Азыр заман жакшы, заман жакшы, жакшы күндөрдү Кудай Таала көрсөттү, жаман күндү ям көрүп келгенбиз, аябай кыйынчылыкты. Азыр орусту көрсөң, коркпойсуң, орус менен сүйлөшөсүң. Илгери шапкени көргөндө орус экен деп качат элек, орусту көрбөйт элек. Бир орус бар десе, ошол көчөгө барбайт элек, орус келип калыптыр деп. Ошондой замандар болгон. Азыр заман жакшы. Эми мындан арыраагы заманыбыз тынч болсун, уруш жаңжал болбосун, элибиз тынч болсун, журтубуз тынч болсун, бала чака ошолордун арасында баардыгы тынч болсун. Жакшы. Ынтымак болсун. Азыркы аял затына кандай баа бересиз? Мисалы, сиздер эми өтө оор күндөрдү баштан өткөрдүңүздөр да, эне. Азыркыларга кандай баа бересиз дейт. Азыркы баа жакшы баа, кеңирчилик, барчылык баары. Аялдарга, келиндерге. Аялдарга, келиндерге. Келиндерге, аялдарга илгеркидей эмес. Илгери тартиптүү, тартип жок. Илгери биз тартиптүү болуп чоңойгонбуз. Азыр баары шок деп коем. Азыркылар эми азыр заман дейт. Заман бир бир десең, заман ушундай экен дейт. Заманды өздөрү эле кылат. Заман бар да эле илгерки. Ошол эле күн чыгып атат, ошол эле күн батып атат, эч кандай өзгөрүү жок. Болгону адамдар өзгөрдү, туурабы? Адамдар өзгөрдү. Анан токчулук бар. Мына илгери тандырган нан жабыш жок эле. Очокко катырма кылат эле, мыйман келсе, катырманы күтүп отурат эле, ушуну жеп кетебиз деп. Азыр Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр болгону менен адамдардын эмеси сал назар пасыраак. Тупа туура айтат эле, тупа туура. Илгери ач болсок дагы коңшу менен чогулуп отуруп жейт элек. Илгери бир көйнөктү көчө, айыл боюнча кийет элек. Мынакей, караңыздарчы, азыр мисалы Ошо бир көйнөктү, бир кийгенден жийиркенишет, туурабы? Айылга барып келелик деп, ошол көйнөктү алып, сеники меники дебей кийип кетет элек. Мону караңыз. Ыраса кыйынчылык болгон. 1 ай ооруганда сотикке карап, тазага тартып берет элем анда. Ону ооруп албасаң, ачка калат элең. Азыр заман жакшы, заманды жакшы кылып алып кете албай, ач көз болуп атышат адамдар. Назары пас. Тупа туура, тупа туура. Ошолорго Илгери бир нурсат казан берсин. Ашкаларны баардыгы чогултуп ичет эле. Азыр баардык нерсе бар, а, караңызчы, бүт нерсе бар. Азыр, Жерде, мисалы, кол кое турган место жок да, мисалы, азыр жерге отурупчу, туурабы? Анан мына темир кашык кийин чыккан. Анан жыгач кашыкка, жыгач кесеге оокат жат элек. Темир кашык кийин чыккандан кийин темир кашык келсе, иче албай кыйналганбыз, оозубуз күйүп калып. Ал эме менен, жыгач кашык менен ичип үйрөнүп калганбыз. Анан мына орустун окусам, мен биринчи класста мадыгдай мусулман жай окуганмын. Анан кийинки бир дагы экинчи класска өткөндөн кийин мына орустун жазуусу барып калып, ошону окудук. Жана төртүнчү класс бүткөнмүн мен. Төртүнчү класс бүткөн, 10-класс бүткөн болот эле. Ошол убакта? 17, 18деги мугалим болот эле. О мугалим окуганы жок, жөн эле просто эле окуу сал дадыраак билген эле мугалим болчу эле. Бир аз. Ошентип эми жаман замандарды өткөздүк. Көп адамдар алгыча өздө өлдү. Чөп, мышал деген чөп бар эле, ону жеп өлүштү. Ал эми Кудайга миң кала шүгүр, жакшы. Ошолорду өткөздүк. Көрө турган күн бар экен, жакшы күндү эми көрүп атам, Кудайга миң кала шүгүр. Кол чаап коебуз, энебиздин жан дүйнөсүнөн чыккан сөздөр да бул. Эми өзү, мисалы, кыска эле айтып берип атат. Мисалы, буну жазса, мисалы, том том китеп болуп чыгат да. Мисалы, бул кишилердин өткөн доорун, баскан жолун биз бирин да баскан жокпуз да, чынын айтканда. Ошон үчүн баягы келечекке карап, мындай өзү бир баягы кыжаалатчылыгын билдирип атат да. Мисалы, азыр бир төгүл чатыл заманда дейт, жок дегенде бири бириңер менен, мисалычы, мамилеңерди оңдобойсуңарбы деп атат да. Мисалы, туурабы, жаштарга сабак болсун иретте айтылып атат. Бул программанын негизги максаты ошондой, ушундай идеологияны кийинки муунга таратуу болуп эсептелинет. Эми эне, четтен баштай берейин да, мындай интервью алып, маек алып, сиздин туулган күнүңүздү чогулган эң жакын туугандарыңыздан өзүңүз баштай бересизби анда? Ушул сиз дагы эме, урматтуу көрүүчүлөр, мен ушул Керезбек мырзанын атынан келгенден кийин, Керезбек мырзанын айтымына караганда, мисалы, ушул эки адам дейт, эми башкасы деле маанилүү, бирок алардын эң сап башында ушул генерал деп сиздерди атап койду да. Мисалы, ушул генералдар бар, биздин жашоо керемет дейт да. Ошого сиздин ушул жакшынакай каалооңуз энебизге, сиздин апаңызга, анан Керезбек мырзага да жакшынакай каалоо тилектер. Рахмат. Эмне дейм, апа, туулган күнүңүз кут болсун, ден соолугу чың болсун, өмүрүңүз узун болсун, аарыбаң, аарыбаң, ушинтип эле жүрө бериң. Сизге каалоо тилек айтып атам. Кулактын жокко болуп атат да. Мына куудулдарыңын 100гө чыгың, 100гө деп атам. Куудулдарыңын, артисттердин баардыгын маскарасын чыгарып, жакшысын жакшыга, жаманын жаманга кошуп таштаган. Өзүм басма менен басып, ар бир бурун эмелерге колдоруна берип койгом. Ай, энебиз кулак эле болбосо, ата, бүгүн бизди кетирмек эмес экен да, чынын айтайын, а. Эле кулагы кичине сал дагы оорубасып калыптыр. Ошону менен бирге мына Керезбектин бала чакасына дагы, ушу балдарыма баардыгына ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм, иштерине ийгилик болсун, каерде болсо тынч болсун, аман болсун. Рахмат подаркаларыңарга. Сиз аябай кыска сүйлөйт экенсиз, энебизден жуккан эмес окшойт баягы талант ташкындагандар, а. Экөөбүздөн күн кечирип кетет, мындайга тийбей калат. А мен сиз азыр мындай ачыла мындай кой деп атасыз да, чынын айтканда мен мындай маанилүү эле сүйлөп турайын, салмактуу. Анан кийин урушат, экөөңөр микрофон бербей койду. Ооба, рахмат, кол чаап коебуз да ушул Мукарам энебизге дагы чоң рахмат. Андан кийинки сөздү энебизге берейин да ушул. Кийинки сөздү мына сиңдиси. Кана, бир тууган сиңдисиби? Бир тууган сиңдисиге, урматтуу көрүүчүлөр. Ушу эжемдин туулган күнү. Эжем 83кө чыкты. 93кө чыкты. Эжем дагы ошо ошонун жашын биринчи жашасын. Ошо отурганга дагы ден соолук каалайм. Бир тууган тайэжем болот. Ушу айтканда кыска сүйлөдүм. Энебиз кандай адам эле, ошону мындай кылсаңыз. Эжем жакшы адам эле. Сиздер ошол доорду чогуу бастыңыздар да, мисалы, туурабы? Апам менен бир тууган эми баскан, биз кичине аз маз билебиз, өтө эле көп билбейбиз эми. Кичине укканбыз, бирок биз кыйынчылык көрбөй чоңойдук да. Өзүңүз канча жашка калдыңыз эле? Мен 80. 80би? Өзү негизи, мисалы үчүн, ошол сиздердин убагыңыздарда ошол көп жашагандардын баягы бир тобу азайып кетти да, чынын айтсам, азыркы заманда. Мисалы, энебиз менен чогуу ачтыңыз, чогуу турдуңуз. Эжем. Менин сегиз балам бар, беш уул, үч кызым бар. Ошо тайэжемдин туулган күнү келип калдык. Өзүм Ташаякта жашайм. Аллага шүгүр. Туулган күнүңүз кут болсун, эже. А, кол чаап коебуз мынакей. Эки энебиздин жакшы подарканын куругун эле берет окшойт энебизчи, майдаланбай эле, туурабы же? Жоолуктан кийин куругу барбы эле, жокпу? Курукту чогуу. А, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап турабыз. Мына ушундай жакшынакай болгон кыргызда каада салт бар. Мынакей, курукту колуна кармады энебиз, жоолукту башына салган ушу эң жакын адамдын сөзүнө сиздерди ортоктош кылдым. Урматтуу көрүүчүлөр, рахмат, бар болуңуз. Эми кудай буюрса, бир күнү сизди да куттуктап барып калабыз деген ойдобуз, кудай кааласа. Келиңиздер, эми иреттеп кете беребиз, энебизге жакшылык каалоо тилектерди баштап. Ушул жерде туруп сүйлөйбүз. Ошол жерде сүйлөй берет. Ордуңуздарда сүйлөй бериңиздер. Эжесинин жанына келип сүйлөйбүз. Эже, өзүңүздү тааныштырып баштай бериң, өзүңүз ким болосуз? Мен дагы ушу апамын, бул сиңдиси болот, эжем болот, тайэжебиз болот да. Экөөбүз бир тууганбыз. Экөөбүз бир тууганбыз. Бисмилла рахмани рахим. Ушундай дастаркандар дайым жакшылыктарга жайылсын. Баардыгыңар ынтымак болгула, ден соолукта болгула. Эже, өмүрүңүз узун болсун, 100гө чыгың. Дагы 8 жыл жашасаңыз, 100гө чыгат экенсиз. Суппа, 7 жыл. 7 жыл, 7 жыл, 7 жыл жашасаңыз, өмүрүңүз узун болсун. Байбиче, ушундай ак элечек, ак оромолдор түшпөй, төрдүн көркү болуп жүрө бериңиз, бажырайып, ойноп күлүп. Мына ушу балдарыңыздын баардыгынын жакшылыктарын көрүң, чеберелердин, кыбыралардын, неберелердин баардыгын. Ушинтип колуңузду байбиче болуп жүрө бериңиз. Рахмат силерге дагы, ушинтип келгениңерге чоң чоң рахмат. Балдарына, кыздарына чоң рахмат, туугандарга чоң рахмат, баардыгына. Дайым дасторконуңуз ушинтип жайылып жүрө берин. Кол чаап турабыз да жакшынакай куттуктоолорго бул. Апабыздын жыты бар да, апабыз. Ооба, албетте, мындай жыт жок, муну издеп да таппайсыздар, чынын айткандачы. Жыты бар да. Урматтуу көрүүчүлөр, бир күн келет, мына ушундай кадрларды, мисалы, такыр баасы жок да мунунчу, чынын айтканда, мисалы, миллион долларга да сатып албай турган күн келет. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул куттуктоодон кийин сарпай тапшыруу аземинде чогуу жүрүп жаткан учурун көрүп атасыздар. Жоолук салуу ушул кыргыз элинин каада салттарынын сап башында турат. Ушуну көргөнүнө миң калла шүгүр. Эжем үйүнө көп келет элекпиз. Ооба да. Да, эже. Эми энебиздин баскан жолун сиздерден жакшы билген адам жок болсо керек, туурабы? Баарыңыздар чогуу чоңойдуңуздар дегендей. Мен көп келет элем. Ал убакта жаш, кичинекей кыз болчусуз да, туурабы? Эжем кызы өтүп кетти, экөөбүз ортак элек. Мынакей, подарканын куругу улугу деп коет, сразу эле жоолуктан кийин акчаларын берип жаткан учуру. Энебиз эми мындай подаркалардын көбүн алса керек, туурабы? Негизги нерсе бул программа, анан жакшынакай каалоо тилек, туурабы? Туура. Кол чаап коебуз энебизге. Чоң рахмат сизге дагы. Сиз дагы ушу энебиздин жашына жеттиңиз. Кана, эне? Төртүнчү кыз болосузбу? Көп тилемиз апам. Апабызды мактайбыз эми бүгүн. Апам жакшы эле, тегиз, туугандарга, балдарга жакшы. Апам ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, ыймандуу болсун, небере шеберелердин тойлорун көрсүн. Атабыз көрбөй жаш кетти, эми апабыз көрсүн. 100дөн ашса деле мейли, көзүн төрт болуп жүрө берсин. Чын ден каалайбыз. Ай, рахмат. Мына Керезбек Муратовго, Керезбек ден соолугу чың болуп, өмүрү узун болсун, бала чакасына тынч болсун, тагы да иштесе иштери ийгиликтүү болуп, кайдасы тынч болсун өлкөбүздөн. Азамат, сен азамат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Апия энебиздин төртүнчү кызынын сөзүнө күбө болдук. Кулайым энебиз, чынын айтканда, мына төртүнчү кыз, ушу сиз төртүнчү кыз болосуз. Мен ойлоптум, энебиздин досу экен депчи. Энебиз жаш көрүнөт экен, чынын айткандачы. Эң сөзү жок нолок кызымын. Бирок энебиздин, мисалы, чынын айтканда, жаштыгы эч качан мындай уурдалбаптыр да. Энебиз өзүн жаш сактаган үчүн, бул энелер, мисалы үчүн, эмнени жешти, эмне дешти билет да, мисалы, ошон үчүн өздөрүн жакшы сакташат. Көп ооруп, сал карап калдым да. Майли, эне, сиз деле кудай буюрса. Жокмун. Оору эми бул сыноо, эне, кудай кааласа, баары жакшы болот. Кана, эже, өзүңүз тааныштырып баштай бериңиз. Укасы биринчи сүйлөсүн, келин чыктырсын. Бияктабы? Болду. Шеп биринчи сүйлөсүн, э, шеп. Менен мурун сүйлөдүм. Ооба, анан үйгө барганда тополоң кылып анан. Кийин дагы сөз болуп жүрбөсүн, анан барганда сен. Бирок. Ага, мындай да, азыркы сиздердин убагыңыздарда ошол салттар сакталып калды да. Мисалы, аял киши эч качан, мисалы, сиздердин убагыңыздарда, мисалы, жолдошунан мурун сүйлөгөн эмес, жолдошунан мурун тойго да барган эмес да. Азыр тескери заманбы? Ошону өзүңүздүн балдарыңыздан көрүп атасыз, туурабы? Жаштар башкача да, өзүңүздөр тартиптүү болгонуңуздар үчүн карабайсызбы, эже? Жок, рахмат, рахмат дейсиң. Рахмат. Билесиң, билесиң, билесиң сен. Анага жакшы каалоо тилек. Эмнеде менин эжем болот өзү, атамдын бир тууган карындашы ошол бияк. Анан мен эже деп чоңоюп калгам да. Бул эжемдин үйүндө мен чоңойгом жашымда 80-жылдар келгем Курчапка. Келип, эжемдин үйүндө чоңоюп, ушул жерде бир 10 жылдай жашап туруп, анан башка жака, Кара Суу районуна көчүп кеттим. Эжем жакшы, эжем эми буяктын айта берсе, өзү эми айтты, сөздөр көп, эми айта берсе түгөнбөйт. Ошон үчүн эжемди дагы жакшы көрөм. Келип ушу Атасы менен бир тууганмын. Кабар алып турамын келип. Азыр айтып отурду, азыр сен мен ушакка барганда атаңа айтам деп, атам өтүп кеткен да. Ошо кадыр балаңа ушундай деген жакшы сөз айтып койгон экенсиң, ушу кабар алып турат эле деп айтам дейт. Эми наайлам, баардыгы тынч болсун. Эжем, ден соолугуң чың болсун, эже. Өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Балдардын, кыздардын урмат сыйын көрүп жүрө бериң. Эч оорубаң, сыркабаң, ушундай болуп, жакшынакай болуп жүрө бериң. Сизге эң нерсе, жакшы нерсе каалайм ушул. Баары Керезбек чоң рахмат. Ушундай кылып силерди жумшап, бияка келип каткызып койгонуна. Ошо балам тынч болсун, аман болсун. Аллага шүгүр. Бул бумеранг жашоо. Ошо Керезбек мырзага дагы балдарынан кайтат сөз, кудай кааласа. Кол чаап коебуз да ошо агабыздын жакшынакай сөзүнө. Убакыты. Эми жеңеме өтө берейинби, эми кеңири, а? Ооба. Подаркаңызды Бемалал, бемалал. Подаркаңызды тапшырып коелуңуз, урматтуу көрүүчүлөр. Эжебизге сөз берип атат да. Жетинчи кыз болом. Жетинчи кыз болдуңуз, э? Жетинчи кыз болом. Өзүңүздү бир жакшылыктар, апа деген сиз үчүн ким? Апабызды мактайбыз бүгүнчү, даңктайбыз дегендей. Апа бул дүйнөдө эч нерсеге алмаштыргысыз зат, бул кымбат. Апа, сиздин туулган күнүңүз менен сизди куттуктайбыз. Чын ден соолук, бактылуу каарылык каалайбыз. Сиз бар, биз бактылуубуз. Сиз менен сыймыктанабыз. Куш келипсиздер, туугандар, сиздер дагы тынч болуңуздар, барыңыздар бар болуңуздар, ушундай жакшы нерсеге келип жүрө бериңиздер. Азамат. Керезбекке дагы чоң рахмат айтабыз. Каерде болбосун тынч болсун, аман болсун, бактылуу болсун. Азаматсыздар. Кана, колуңдар бүтүн жыттап коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, Сапия энебиздин жетинчи кызынын сөзүнө ортоктош болдук. Өмүрлөр узун болсун, энебиздин батасы ар дайым тийип турсун. Албетте, сарпай тапшыруу эми дагы кошулуп ташылып жүрүп жаткан учуру. Энебиздин буга чейин сыр сандыгы абдан толук ашып ташып кеткен болуш керек өзү, чын айтканда. Сандык, ооба да. Экинчиси толоюн деп калды. Экинчиси толоюн деп калды. Ушундай урмат сыйга бөлөнүп жүрөбүз. Ар бирибиздин апабыз, атабыз дегендей. Кийинки сөз келиң эми, эжем. Сиз жаман неме экенсиз? Абдан баягы сыйлап турат экенсиз, чынын айткандачы, мына бул сүйлөсүн, бул сүйлөсүн депчи. Кана, ага, өзүңүз тааныштырып баштай бериңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар. Ушул бүгүн апамдын юбилейинде отурабыз. Ушу апама кааларым чын ден соолук, узун өмүр, 100гө чыксын. Дайым ушундай дасторкондо, тойлордо отура бериңиздер. Баарыңыз куш келипсиздер. Рахмат. Сиз канча жыл болдуңуз? Мен эң чоң уулум. Эң чоң уулуңуз, э? Кана, кучактап, жытын жыттап дегендей кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Сапия энебиздин эң чоң уулу. Эң чоң уулу. Баладан бакыт көргөн башкача да, чынын айткандачы, сиз төрөлгөндө энебиз менен атабыз ушунчалык сүйүнгөн болуш керек да. Жарылып кеткен болуш керек да. Жети кыздан кийин төрөлгөн бет. Жетинчи кыздан кийин. Кол чаап коелу. Өтө бактылуу адам экенсиз, чынын айтканда. Ошо менен бирге ошо Керезбекке ден соолук каалайм. Үй бүлөсү менен тынч болсун. Жакшылыктар болсун. Азамат, азамат. Бар болуңуз сиз дагы. Кана, кийинки эжебиз, келиңиз. Сиз кимсиз? Мен эң чоң келини болом. Биринчиден, меймандар, куш келипсиздер. Эне, бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Дайым ушундай дасторкондо бирге болуп жүрө берели. Көп жашаң, 100гө чыгың. Ошону менен бирге алыста жүргөн кайнеме Баш айтып кой деп кой. Баш айтып кой деп кой. Музыканы өчүр. Ошону менен эле бирге алыста жүргөн кайнеме дагы, үй бүлөсүнө, Элнара, бала чакасына чын ден соолук каалайм. Узун өмүр каалап, бала чакасы менен тынч болуп, ушу энемди сыйлап, ушундай. Мындай немелерди уюштурганга чоң рахмат. Тапкандары жакшылыктарга өздөрүгө насип кылсын олордун да. Баарыңар куш келипсиздер. Энебизге келин болуп, баягы биринчи чайды берген сиз болот экенсиз да. Ошондо сиз эмнени үйрөнбөй келдиңиз эле, энебизден эмнени үйрөндүңүз? Анан кийинки келиндерге эмнени үйрөттүңүз да, мисалы, ушул эме? Наныңызды айтып. Мен биринчи келин болуп келгенимде үйдө жакшынакай эле апам үйдө нандарды жаап, ошо эл кошуналары мактачу эле. Мына анан энемдер бир жака тойго кеткенде мен сүт уйсап, сүт тартып, камыр кылдым. Но бирок бир нан жаптым да. Бир нан. Ошончо убара болуп, бир нан жаптыңыз, айта бериңиз. Бир нан калды. Анан мен коркуп, кандай бул нан түшүп калды деп, огороддун башынан качып кеттим. Эми урушат деп ойлодум да. Анан энем мени айттырбай эле билип коюптур. Мен бозонун баягы угуту бар го, ошону камыр кылып алыптыр. Мындай ун экен да. Анан кичинекей кайын сиңдим бар деп, жеңе, сизде күнөө жок экен, апам айтып атат, сиз бозонун угутуну камыр кылып алыпсыз дегенде, анан огороддон кайтып келдим сүйүнүп. Энем ушундай мындай түшүнүктүү аял да. Бир жака барайын десең да, жок, барба, мына ишти кыл же мындай деп айтат да, майли, баргыла, ойноп, балдарыңарды таштап койгула деп, ушинтип жакшы насааттарын берип неме кылат. Анан мен үйдө мындай эрке, мындай кыз элем да. Анан ушул жерге дагы келип, мындай эркелейин десе деп, анан энемдин немесин көрүп, о эркеликтеримди таштап, энемден үлгү алып, мен бирөө урушуп кетсем, сүйлөбөй кое турган болуп, мурун чыгат элем да, мушташам. Айбалтаңызды көтөрүп чыгат элеңиз. Үйдө эми кызмалымда коштон колоң менен урушуп кетсе деле чыгат элем да, эмне урушасыңбы депчи. Анан энемден көрүп, мен да энеме окшоп, мындай сүйлөбөй коюп, балдарым да урушпай, мындай тарбия, ушундай тарбиясын алдым да. Кол чаап коебуз ошол энелерди. Карытпаган келиндер да өзү негизичи көп жашагандыгы себеп болгон ушу келиндер да. Энем ушу балдарыны мындай урушуп, каргап же мындай деп урушпаган экен. Анан мен бир чоң баламды түртүп урушуп койсом, энем айтты: Балага тарбия берсең, сен урбай, урушпай, жакшыны айтып тарбиялагын" деген да. Ошол жагын менен балдарыма ушинтем. Азыр мисалы үчүн балам нарак отур деп койсом да, таарынып калат да, мен нарак отур дедиңиз депчи, ошого көнгөн да. Ошо менин чоң келиниз да, бияктагы балаңызды жакшы тарбиялап койдуңуз. Эми бул мыйзам ченемдүү көрүнүш да, баарыбыз эле бала болуп калат экенбиз да кийин барып. Сизге чоң рахмат. Мына кол чабуулар менен жакшыракай отуруп подаркаңызды берип коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, эң чоң келиндин сөзүнө күбө болдук. Энебизден кандай нерселерди үйрөткөнүн дагы өз оозу менен айтып берип, абдан, мисалы, ошол келген конокторду да таң калтырды. Келиндер бар үчүн, келиндердин жакшылыгы үчүн, жакшы ысык чайы үчүн, жылуу сөзү үчүн ушу энелер картайбайт да. Мынакей, 93 жаш дейт, эч ким ойлобойт энебиз 93 жаш депчи. Мына ушул адамдардын мээнети. Кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр, сыгап туруп колдоп баштап турабыз. Кийинки сөз кимге беребиз кийинки сөздү? Ана, келиңиз, келиңиз, бул жака жакыныраак келе беребиз, урматтуу көрүүчүлөр. Жакырла. Баштай бериң, өзүңүз баштай бериңиз. Ассаламу алейкум. Мен ушул үй бүлөнүн тогузунчу баласымын, уулдардан эң кенжесимин. Ушул апамдын туулган күнү куттуу болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Биздин да үйлөнгөнүбүзгө 31 жыл болду. 31 жылдан бери апам биз менен чогуу жашайт. Азыр эле чогуу жашайт? Азыр дагы чогуу жашайбыз. Пенсияны алып турасыз унчукпай? Пенсияны алып жеп турабыз. Берекелүү боло берет ошо. Берекелүү, кудай кааласа. Мисалы, 100 000 тапсаңыз дагы жетпейт, бирок энебиздин 10 000 сом пенсиясы анан бар жогу жетип турат. Нан деле ала бересиз, сахар деле ала бересиз, түгөнбөйт. Ооба, азыр кудайга шүгүр, апабыз бар, курсагыбыз ток. Тупка туура, эң сонун сөз. Кол чаап коебуз. Энелер бар, эч качан курсак ачпайт, туурабы? Рахмат. Ар бир өткөн күнүнө ичиңиз ачышат кадимкидей. Бул жак келинчегиңиз э? Келинчегиңиз, келиңиз, бир жакыныраак тура бериңиз абышкаңыздын жанында. Мына ушул энебизди багып атасыз күпүлдөтүп. Кудай кааласа, канчага чыгарам деп турасыз? 600гө чыгат деген ниетибиз бар. 600гө, 600. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиз ушунчалык пайгамбар катары элестетсе, туурабы? Мына ушундай жакшынакай туулган күнүнүн урматына ошо чогулган коноктордун баардыгын, мисалы, уюштуруучусу катары да болсоңуз керек бул жердечи. Анан энебизди, мисалы, Ушундай бетине буруч түшүрбөй, чекесине буруч түшүрбөй багууда сиз кандай тамактарды берип атасыз, мисалы, кандай сөздөрдү арнайсыз күндө энебизгечи? Билбейм эми, алыбыз жетишинче аракет кылып, колубуздан келген сый урматыбызды көрсөтүп атабыз. Кудайга шүгүр, баарыбыз жакшы. Энем биздин ушу үйүбүздүн куту, берекеси, төрүбүздүн көркү, үйүбүздүн куту болуп ушу төрүбүздө отурат. Алыбыз жетишинче сыйлап атабыз деген ойдобуз. Келиндердин командири айтты, мен ушу нандан косяк кетиргем депчи. Сиз эмнеден косяк кетиргенсиз? Билбейм, мен ондой каташылып кетирген. Менде косяк жок деп коюңуз. Каташылып кетиргенимди билбейм. Эмнени үйрөндүңүз энебизден, мисалы үчүн? Көп нерсени ушул эми. Кандай сапат сиз жуктуруп алдыңыз да? Тиричиликте ошо эмне болсо, ошого ошол нерселерди үйрөндүк. Билбеген нерселер. Билбеген нерселерибизди үйрөттү. Эч качан кайненелик деген нерсе болбоду? Жок, ондой кайненелик нерсе болбоду. Кайнэжеликтери болбоду. Жакшы, жок, жакшы. Энебизге бир каалоо тилейбиз, жакшынакай жүрөктөн чыккан. Апам эмеси ошо оңго болгон үчүн бул дагы баатыр эне. Сиз дагы баатыр энесиз, э? Жети балабыз бар. Жети балаңыз бар, э? Мынакей, урматтуу, кол чаап коебуз. Жети баласы бар экен баатыр эне. Апамдын 10 баласы бар, менин жети балам бар. Дагы үчөө болобу, болбойбу? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Кубаттанып тура бериң энди, кубаттанып тура бериңиз. Биринчиден, ушу меймандар, куш келипсиздер, баардыгыңыздарга ден соолук, үй бүлөлүк тынчтык каалайм. Ошо энем туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, бизге дайыма ушу баш болуп, үйүбүздүн көркү болсун, төрүбүздүн көркү болсун, үйүбүздүн куту болсун, дайыма ушу бизге баш көз болуп ушинтип жүрө берсин. Энем бар, биз кудай кааласа күчтүүбүз деп ойлойм. Азамат, азамат, азамат. Энем бар, биз барбыз. Кана, кучакташып, жутташып, жакшынакай болуп туруп. Мына небересинин каалоо тилектери. Каалоо тилек айтып койчу. Эне, мен сизди жакшы көрөм, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Мен сизге ырдай ырлардым. Асмандагы айдагы жарык чачып жайнады, ал анткени айга окшош энекемдин майрамы. Күлмөңдөгөн күн дагы күмүш нурун арнады, ал анткени гүл жуттуу энекемдин майрамы. Кана, үчөөңүздөр тең барып туруп кучактап, өп, жуттап коюңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Энебизди барктап, даңктап аткан, күндө, мисалы үчүн, энебиз менен сүйлөшүп, сырдашып аткан эң жакын адамдардын биринин сөздөрүнө сиздерди күбө кылдым. Айрыкча мына ушул кудай буюрса 600гө чыгарам деген, буга чейин эч бир келин айтпады эле, мен кайненеми 600гө чыгарам депчи. 120, 130ду айтчу эле да, 150нү максимум айткан күндөрү болду, бирок сиздики мындай ашып кетти, тарыхта кала турган болду. 600гө чыгарам дейт. Рахмат баардыгыңызга. Кийинки сөз, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, келдиңизби, астына ашып, тоон ашып келип калдыңызбы мына? Рахмат. Ана, өзүңүз таанышып баштай бериңиз. Мен ушу кайнатамдын карындашы, эжем болот, эжем укасынын аялы болом. Биз ошо жолдошум айткандай, 80-жылдары ушу эжем чалып өтүп кетип, анан балдары жаш болчу, анан ошого аралашкыла деп кайнатам жөнөтүп, ушу эжемдин колунда тарбия алып, мен дагы ушу келиндер катары ушу эжемдин эмне десе айткандарын кылып, анан кийин бир 2 жылча колунда жашадык. Анан кийин ошо бир эки үй наракта үй алып берди кайнатам, анан ошол жерде жашап, ошондо дагы келип, тез тез келип кабар алып турат элем. Анан немеге, турмуш шартка байланыштуу кайнатам башка жактан үй алып неме кылгандан буяка кетип, ошентсе деле тез тез кабар алып турабыз. Кудайга шүгүр. Эмне дейбиз, эжемдин туулган күнү куту болсун, өмүрү узун болсун, тилеген тилеги, ой максатына жетсин. Ушул кыздар, балдар, небере чебере, курат куралардын төрүндө ушинтип балпайган байбиче болуп отурганына биз сыймыктанабыз. Ошондой болуп жүрө берсин, тилеген Алла Таалам кабыл кылсын. Ай, рахмат. Дагы бир жолу туулган күнү менен. Бул необычный сумкада эмне бар эми? Чыгарың эми ошо необычный сумканы. Необычный сумкада бар жоктун баардыгы бар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сарпай тапшыруу эми кошулуп ташып жүрүп жаткан учуру, мынакей, жоолук, көйнөк жана башка, жана башка, урматтуу көрүүчүлөр. Энебиздин өмүрү узун болсун. Нават алып ичиң деп дагы куругун дагы берген учурун көрүп жатасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки сөз. Келиңиздер, эже. Сиз кимсиз болосуз? Мен укасынын кызы. Укасынын кызы болсо? Ооба, мен небереси. Ооба, небереси. Ооба. Анда сизден бир жакшынакай сөз. Сапапам, Сапапа, Сапапа, байке, мен апа деп чоңойгонмун да. Анан Сапапамдын ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун. 600 десе көп болуп кетет, 500 деле болот сизге. Сиз 500 бердиңиз. Ооба, ден соолукта болсун, көп жашасын, неберелердин, чеберелердин жакшылыктарында, тойлорунда жүрсүн. Мен ушу Сапапамдын колунда кичинемде чоңоюп, бизди урушуп жүрүп тарбиялаган да. Ошонун жыйынтыгы кийин пайдасы тийдиби? Тийди, тийди. Тийди, э. Мына ошол энебиз жөндөн жөн урушкан эмес. Ооба. Жөндөн Жакшы жөн болсун деп урушкан экен эле да. Ооба. А убагында жаман көрүп жүргөнсүздөр, мени эле уруша берет. Азыр эле жакшы мени көрөм. Жаман көрөт деп, э. Жакшы көрөм. Мен бир күнүмө жарап берсең болду дейт. Бир бир күнүңүздө бир ырдап берем десең болуптур, ошо бир күнүмө жара дейт. Кана, бир ырдап коюңузчу, ошону чын болсо. Өзү айтты, мен айткан жокмун, туурабы, кана? Ой, кошок кошпоймунбу, оны кошокторунан жаттап алып, анан ырдайм да. Ошондо да. Ыр жокпу сизде? Азыр ырдабайм азыр. Кол чаап коебуз дагы бир жакшынакай болгон, эң жакын өзүнүн Сапия энебиздин неберелеринин сөзүнө ортоктош болдук деп коелу, мисалы, эң жакын сиңдилеринин сөзүнө ортоктош болдук деп коеюн. Гана кийинки жол салып аткан эжебиз дагы бир жакшынакай сөзүн арнап койсун, а бери карап туруп, кана, өзүңүздү тааныштырып туруп, кана. Ыйлештиңиз, сүйлөш керек да, ыйлешкен адам сүйлөш керек. Сапеже, мен ошол баягы азыркы сүйлөгөндүн сиңдиси болом. Сапежеме ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт, дайыма ушинтип күлүп жайнап жүрө бериңиз. Деп туруп ырдап койбойсузбу? Жок. Кана, келиңиз, эже, кана, өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Мен небере келиндери болом, мен келинмин. Менин кайненемдин абысыны болот чоң апам, менин чоң апам болот. Чоң апага ден соолук, Аллахым канча өмүр жаш берсе, ошонун баарын жакшылыктар менен, жаш санаалаштар менен, мындай жайыл дасторкондун үстүндө, бала чакасынын маңдайында дайым жакшылык күндөрү жүрө берсин, ушулардын төрүнүн көркү болуп. Ден соолук каалайм. Ден соолук каалайсыз. Эң башкысы ден соолук болсо, ден соолук ыр да болот, анан кийин нан да болот дегендей, туурабы? Мен да арзыбаган белегимди. Арзыбаган белекти мынакей тапшырып коеюн деп, эң жакын адамдардын бири эжебиздин сөзүнө күбө болдук, урматтуу көрүүчүлөр. Андан кийинки эжебизге сөз берели. Мен кошунасы болом. Кошуна бул туугандан артык нерсе дейт, чынбы? Чоң энебиздин бүгүнкү туулган күнү куттуу болсун, өмүрү узун болсун, төрдүн көркү болуп, үйдүн кушу болуп жүрө берсин. Кудайым берген жашты жакшы, бактылуу карылыкта өткөрсүн. Ушул айылдын Курманжан датка энебиздей статусун алган энебиз аман болсун, ден соолукта болсун, азамат. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Кошунасынын сөзүнө күбө болдук дегендей. Кана, кийинки сөз, келе бериңиздер. Эжебиз мен кызы болом деп сыймыктанып, жана бизди ушул ашкананын астанасынан тосуп алган экенбиз, а сиздин апаңыз кандай адам, өзгөчө мактаңчы, мына сөз сизде. Менин апама мактанга чексиз да, мен мындай айта албайм да, мындайча айтканда. Сөз менен жеткире албайм, чексиз. Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун. Апам менин бейишим, алтыным апам. Бизди ушул даражага жеткизген. Мына атабыз өтүп кетсе дагы, сыртка чыгып ата, үйгө кирип эне болуп, бизди аябай сонун, элден кемчилдиги жок кылып чоңойтту. Аябай ыраазыбыз. Айрыкча мен аябай, менин бейишим апам. Бейишимсиз апа, сизди жакшы көрөм, жаным апам. Мына биз чоңойтуп, мына өзүм небере көрүп калдым, буюрса. Энеңиздин батасы менен. 6 жашта, 6 жашында атадан калган кыз мынантип чоңоюп, небере көрүп калдым. Калган жашымды ошо апам ушинтип тарбиялап өстүрдү, жакшынакай кылып. Сагынганда келип бир жытта болот. Сонун сыймыктанам, сонун менин апам, алтын апам, бейишим апам. Рахмат. Алтын апам, бейишим апам деген мынакей Сапия энебиздин кызынын сөзүнө дагы ортоктош болдук. Мына ушундай кыздар, балдар көбөйө берсин, туурабы? Ар бир айткан сөздүн баардыгын Алла Таала, мисалы, периштелер менен бирдикте омин деп турат. Ал арада ушу энелер касиеттүү адамдар буларчы, булар жөн адамдар эмес өзү негизичи. Дээрлик 7 жыл кем 100 жаш деп эсептеп деле койсо болот энебиздичи. Батасын алып, агарып көгөрө бериңиздер. Кана, кийинки сөз. Эң урматтуу көрүүчүлөр, биздин тапшырмабыз бар. Азыр неберелер даярданып турганга чейин эми сиз котормочу эжебизге дагы келип тапшырма берели. Энебиз, ырдатып койсоңуз жакшы болот эле да, ушул таберик болуп калат да. Бир жакшы ырлардан ырдап бере берсин, 10 куплет болсо эми майли. Жакшына ырыңыздан ырдап бериң. Эмнени ырдай аламбы? Ырдайсыз, тамал тамал. Темел темел ырдай бериң, эне, темел темел. Унутуп калам да. Унутсаңыз, тамал ырдай бериңиз. Мен айтсам экен. Барбылдап көзүң жайнаган, барганда чайы кайнаган, бакыба тапа жүрүң дейт балдарыман айланай. Карагат көзүң жайнаган, казанда эти кайнаган, карыбай апа жүрүң дейт кыздарыман айланай. Бакка эле кирдим аралап, палапа жөнү сабалап, ымандуу болсо балдарым, бакканым кетпей талалап, бакканым кетпей талалап. Кеттим бир бакты аралап, кекилик жөнүн сабалап, ымандуу болсун келиндер, бергеним кетпей талалап. Өпкөм көп калды. Кол чаап койбосо, эми ушунчалык сонун сөздөр, сонун ырлар. Балдарым чынар теректей, жашоодон тапкан белегим. Бактылуу балдар жашаса, башка эле мага не керек, башка эле мага не керек? Азамат, азамат. 90дан ашкан курагым, аз эле калды убагым. Жараткандан суранам, ыманым берсин мага деп. Ошо эле мага эң керек, ошо эле мага эң керек. Абдан сонун, ар бир сөзү, мисалы үчүн, таберик да, чынын айтканда, бул архив. Мындай сөздү курап, мындай сөздү жан дүйнөдөн чыгарып айтып аткан Сапия энебиз аз эмес. Кудай буюрса, 120, 130, 150гө чыгыңыз деп ниет кылалы жана 500, 600 деген бул тамаша, ал мыйзам ченемдүү болбой калат. 150гө чыгыңыз, кудай буюрса, 100 жаштыкта торколуу тоюңузга келейин, кудай кааласа, эне. Ушинтип бакылдап сүйлөп, кол чаап коелучу энебиздин жакшы сөздөрүн. Урматтуу көрүүчүлөр, неберелери келсин эми, неберелери. Неберелерин бир жакшы сүйлөтүп коеюн, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр дагы бул программанын бир бөлүгүнө мен ушул аюучаларды чакыргандагы бир сүртүмдөрдү бир көрсөтүп коеюн деп атам. Себеп дегенде, тетиги жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар. Энебиздин туулган күнү урматына карата жакшынакай болгон өздөрүнүн музыкаларын даярдашып, маскаларды кийишип алып туруп, дагы бир топ келген. Аны дагы сиздерге чагылдырып өтөмүн. Келгиле, кана, неберелери. Неберелеринин сөзүнө кезек берейин. Кел, укам, бери кел. Басты экөөң тең келе бергилечи, кана, бери келесиздер. Кана. Энебизди энең болобу, тайнең болобу? Чоң тайнем. Чоң тайнең, кана, бир куттуктап койчу бир жакшы. Чоң тайнем туулган күнүңүз менен. Көп жашаңыз. Көп жашаңыз. Менин дагы тоюмда төрдүн көркү болуп отуруңуз деп койчу, кана. Менин дагы тоюмда төрдүн көркү болуп отуруңуз. Азамат, азамат. Кана, бир эки ооз куттуктап койчу, кана. Салман. Сүйлөй бер. Кайда? Келе. Эне, туулган күнүңүз менен. Көп жашаңыз. Куттуктайм. Азамат, азамат. Кана, кийинки кезек. Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Туулган күнүңүз кут болсун. Сизди жакшы көрөм. Азамат, азамат. Мен сизди жакшы көрөм дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушу аюучалар дагы кошулуп ташып, ушул туулган күнүнүн урматына арналган иш чарага дагы келип калышты. Энебиздин эми сүйүнтүүнүн аракетинин бул бир чети гана. Буга чейин эле көптөгөн иш чараларды уюштуруш, ушинтип энебиздин көңүлүн алышкан. Азыр эми ушул мишкалар келиптир. Энебизди бир кандай кылабыз? Бир колдорун карматып же кандай кылып куттуктайсыздар? Аюучалар, өзүңүздөр билиңиздер. Мен сиздерди тартуу менен барып алайын, а, кана. Бисмилла деп туруп, мынакей. Ой, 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 ой. Аябай катты сагыныптыр да бул аюулар. Энебизге. Коёнчу экен, коёнчу экен, а. Ана, өзүңүз бир жакшы бир сөз сүйлөп коюңуз. Иш чара кете берет. Мен болсо эң чоң уулумдун небереси боломун. Биз болсо Сулуу эне деп айтып коебуз. Сулуу эне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен дагы ушундай туулган күндөрдү дагы өткөрө берели. Азамат. Кана, колун кармап, жакшынакай отуруп, кучактап коелу да. А, кийинкилер дагы барбы неберелерден сүйлөй тургандар? Мамалактагы неберелерди кана, баш кийимди алабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Бул мына неберелериңизге карабайсыздарбы? Кана. Өзүңүз сүйлөй бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Биз бүгүн ушул энебиздин, мен небереси болом негизинен эле. Бүгүн биз ушул энебиздин туулган күнүн куттуктап, бир аз да болсо көңүлүн көтөрүш үчүн атайын неберелери өзүбүз жаатынан уюштуруп, небере жааттардан уюштуруп, анан өзүбүз кийип чыктык. Анткени биз ичинен сюрприз болуп чыксак, өзү да таң калсын деп. Ошондуктан бүгүнкү туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун жана ошондой эле биздин төрүбүздө ар дайым жаркылдап жүрө берсин. Азаматтар, кол чаап коюңуз, урматтуу көрүүчүлөр. Атаңдар убаракерчилик, карабайсыздарбы, абдан эми бул эми убаракерчиликке жатпайт. Өзүнүн ушул Сапия энебиздин неберелеринин ушундай бир сюрпризин дагы өздөрү сыймыктануу менен айтып жаткан учуру. Кийинки небереси мынакей, сиз бышып калбадыңызбы? Бышып калдым бир аз. Тайэне, туулган күнүңүз менен, ден соолукта болуңуз, өмүрүңүз узун болсун, жаркылдап ушинтип үйдүн көркү болуп, төрүндө отура бериңиз. Ошо тууган уруктар ар дайым ушинтип чогуу отура берели. Тайэнеми бүгүн өзгөчө куттуктадык туулган күнү менен дагы бир жолу. Азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, бири аюучаны кирип, бири коёнчону кирип, мына ушундай кийишип алып туруп, образ жаратып келип, ушундай куттуктаганына неберелерине бир кол чабып коебуз, а, урматтуу көрүүчүлөр. Бумеранг жашоо, сиздердин да балдарыңыздар күндөрдүн бир күндөрүндө сиздерди ушинтип таң калтырышат деп ойлойбуз, кудай кааласа. Аман болуңуздар. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, мындан кийин ыр болот, бий болот дегендей, азыр ушу бийге даярдана бериңиздер. Ал мейли, калып кеткен сөздөрдү айта бериң. Көчөдөгүлөр ушу паланчы эже деп айтышпайт да, полковник деген немеси бар, өзүнүнчү званиясы бар. Көчөдөгүлөр баардыгы полковник эне, полковник эже деп, полковник дешет да. А сиз генерал бересиз статусту, полковник эмес, мындан кийин генерал деп айткыла деп айтып. Мына балдары, келиндери, кыздары, биз генерал деген наам бердик. Наамды бердик, бүгүндөн баштап генерал атайбыз, туурабы? Энебизди кол чаап коебуз ошо эжебиздин да келини болот, эң чоң, эң улуу келини. Азаматсыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар, Сапия энебиздин мисалы образынчы, 93 жаштагы, 13 жаштагы алып туруп, өзү басып чыгып учуру. Аркасына турабыз, энебиздин батасын алабыз, анан кийин бийге орун беребиз, туурабы? Жакшынакай кылып туруп, баардыгы ирети менен кеткен жакшы. Ушул жерде турабыз да, аркасына баардыгыңыздар үйүлүп туруңуздар, кана. Урматтуу көрүүчүлөр, эң жакындары, эң неберелери, келиңиздер бул жака. Эң жакын, анан Керезбек мырзага дагы коштуруп ата берип койсун. Элин араларга дагы кошо бересиз. Ошолордун атын айтың, а? Дагы бияка биринчи бата бергенден кийин ошолорду кошо айтасыз. Төлөштү. Төлөшүм. Жок, ошо азыр бата бересиз го, ошондо кошуп унутуп. Азыр кимге общий бере берейин? Общий бере бериң, ооба. Мен пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөт берсин, кетпес кең пейил берсин. Баштарынан дөөлөт кетпесин, жамандык кууп кетпесин, ыкыбалдары улук болсун, даражасы бийик болсун, уулдан урмат көрүшсүн, кыздан кызмат көрүшсүн, Алладан эмне тилесе тилегин берсин, өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары бар болсун. Чарчап калдым. Айта бериңиз. Жаман туруп. Алла Таала ушуларды дагы бала чакасынын тынч болуп, талаада жүргөн бала чакалары баардыгы тынч болсун. Кудай өздөрүнүн айтканын Куданы арашып калдым мындан бери. Болду, ошо негизги нерселерди айтып бериң. Ошо талаада жүргөн ошо Төлөшүм дагы бала чакасы менен аздыр көптүр тапкандарын насип кылсын, Алла Таала баракасын берсин. Тынч аман аман ойноп күлүп, ден соолугу жакшы болуп иштеп жүрсүн. Мен урматтуу көрүүчүлөр, мынакей баардыгы тизилген ушул Сапия энебиздин солдаттары деп койсок туура болот. Себеп дегенде мына ушул армиянын генералы бүгүнкү Сапия энебизди куттукташып келген учур. Ал арада ушу менин энем программасы дагы Сапия энебизди акылдын жетишинче, күчтүн жетишинче куттуктаганга аракет кылдык. Арасында аягында ушул программаны жыйынтыктап жатып, өзүнүн батасын берип жаткан учуру, урматтуу көрүүчүлөр, ал арада ушул алыскы ушул Казакстан мамлекетинде жашап убактылуу иштеп жаткан ушул Керезбек мырзага дагы, келинчеги Элнара, Бекзат, Наргиза, анан дагы бир небереси Азирет. Азирет, ушу неберелерине да өзүнүн батасын берди. Эне, жакшы туруң, эне. Кудай кааласа, 100 жылдык тоюңузга да келем, кудай буюрса. 100дөн ашасыз деп ойлойбуз. Эч оорубаңыз, көңүлдүү жүрүңүз. Омин, аман эсен жүрүңүз. Эми бийлейбиз, эне. Айланайын балам, келгениңе. Суудай болуп шаркыра, күндөй болуп жаркыра. Токтобой аккан булак бол, өчпөй турган чырак бол. Өмүрү бою аман бол. Алла Таала Кудайым 90дан ашкан жаш берсин. Жараткан сени колдосун. Уулуңан урмат көр, кызыңан кызмат көр. Алладан эмне тилесең, тилегиңе берсин. Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң бар болсун. Ушинтип кадам басып келдиң мага. Рахмат, айланайын, өмүрүңө барака берсин. Амин, Аллаху. Жакшы туруңуздар, аман эсен болуңуздар баардыгыңыздар. Сапия энебиздин ортосунда жалаң койлор болсун, а? Жакшы туруңуздар. Ак калпак башыңыздан түшпөсүн. Рахмат, эне, рахмат, чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы туруңуздар, аман эсен болуңуздар. Ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, программаны жыйынтыктап жатып, ушундай балдар, кыздарга мисалы Аллах Таалам чексиз рахматтарын жаадырсын деген гана ниет билдирем да. Программаны жыйынтыктайбыз. Ар бир эне мына ушундай сыйга татыктуу деген ойду айткым келет. Урматтуу көрүүчүлөр, өзгөчө ушу Керезбек мырзага дагы үй бүлөсү менен аман болсун демекчимин. Жакшы туруңуздар.